Арбаңыздар туғандар. Айрылыш деген жайда жүрөм. Жер десек туура болот го, Бул Аламүйдүн Капчыгайын ичи. Ушул жай айрылыш деп аталат экен. Алдыда эми Курук Чичар деген жай бар экен да, жер 1 километрдей алдыда. Эми аяка жетемби билбейм. Бул жерде мына таштар түшүп, жолду жаап калган экен, эми өтө аламбы белгисиз. Эми айрылышта артта суунун аркы бетин, берки бетин аябай катуу өздөштүрүп жүрүп аткан экен. Баягы эс алуучу жайларды курупчу. Аны тарткан жокмун, себеби жаман көрөм эми баягы кол тийбес жаратылыш жерлерибизди ушинтип өздөштүрүп атасыз. Эми туристтерге ылайыкташтырып акча табуу жолунда деле жакшы иш аракеттердин бири. Экономикабызды да көтөргөнгө. Эми могу жаратылышка кол тийбеске биз кол салып атабыз да. Эми аргасыз иш чаралар булар. Кандай дейсиңер? Мен мисалы үчүн эми каршымын. Бирок чыгып эс алып атам да, эми карасаң баягы кайчы пикир да бул жерден кайра жаралат да. Эми ушул өздөштүрүлгөн жайлардын ээлери болобу, мамлекет тарабынан бүгүн баягы частный секторбу, ушул жердин баягы тазалыгын, ошол эле кезекте жаратылыштын первозданный биринчи түсүн жоготпогонго бүт салым күчтөрүн ташташ керек да, жөн эле өздөрүнүн капчыгын чогото бербейчи, чөнтөк акча иштете бербей, ушул жаратылышка дагы салыш керек да акчаны. Анан ошондо сактап калсак болот го деп ойлойм да. Эми кандай дейсиңер? Пикириңер жазгыла. Ал болбосо мына кандай кереметтүү жерде жүрөм.